Кыргызстандын мурдагы президенти Курманбек Бакиев акыркы күндөрү социалдык тармактарда колдоого алынып келе жатат. Чындыгын алып караганда, Курманбек Бакиев такта турганда мамлекеттин экономикасын көтөрүүдө кошкон салымы чоң болсо, кадр тандоодо Бакиев жаңылышкан эмес. Алсак, туңгуч президентибиз Аскар Акаевден калган Кыргызстандын жалпы мамлекеттик карызы 2,5 миллиард АКШ долларына жеткен абалда калса, Курманбек Бакиев 2010 жылга чейин мамлекеттик карызды 2 миллиард долларга чейин түшүргөн. Кандай болгон күндө дагы 2010 жылдан кийинки келген бийлик Бакиевдин алдында уят болушуп, мамлекеттин экономикасына резинка өтүк кийгизип, сормо сазга түп-түз киргизип салды. Кызыгы, мурдагы президент Алмазбек Атамбаев Кудайды оозунан түшүрбөй олтуруп, алгылыктуу деле иш кылбады. Курманбек Бакиев президент болуп турганда 1 саат ичинде 100 жолу Кудайды айтпай, мусулмандардын ыйык китеби Курани Каримдин кыргызча котормосу жана анын маанисин, тактап айтканда арабчадан которгон түшүндүрмөлөрү тууралуу китеп чыгарып, Кыргыз Республикасынын президенти болуп турган мезгилде Курманбек Бакиев элибизге белек кылган. Аллахтын калемине таандык болгон китептин касиети менен мамлекетибизде нур жанып турсун. Аскат Тейит,